Улан Исраиловтун ордун чүйлүктөр талашып жатыптыр. Ички иштер министрлигинин ишин жылдыра албай катуу сындарга кабылып жаткан Улан Исраилов жакын арада кызматтан кете турганы көптөн бери айтылып келет. Бирок ана кетет, мына кетет деген Улан Мырза ишин улантып жатат. Ал ортодо ички иштер министрлигинин башынан бери эле чүйлүктөр тейлеп келет дешип, чүйдүн бир топ аттуу баштары Жапаркулов, Рыскылбек, Эсенбеков ишти министр кылабыз деп күпүлдөп жүрүшөт дейт. Кыясы аларды Жапаркулов өзү жалдап түрткүлөгөн эмиш. Рыскылбек Мырза 1990 жылдардан башынан бери ИИМде иштеп келет. Андан кийин өкмөттө бир бөлүмдө иштеп жүрөт окшобойбу? Бул инсандын тажрыйбасы бар болгону менен элге эмгеги менен таанылган эмес. Кыскасы, ИИМди реформалоо колунан келбес. Анын үстүнө аны Жээнбековдор жактырабы, жактырбайбы? Бул да чоң суроо эмеспи? Бабановдун соңку фокустарына бийлик алданбай калды. Эл назарындагы Өмүрбек Бабанов саясаттан кеткенин жар салган арызын БШКга чет өлкөдөн эле берип жибериптир. Бирок андай арызы тийиштүү юридикалык талап менен күбөлөндүрүлбөгөндөн кийин жараксыз болду. Өзү келе албайт, келсе камалат. Ансыз да ачуусу келип турган бийлик кожоюндары Бабановдун мындай оюндарына кыжырлары кайнай баштаганын эшиттик. Эмне үчүн ал мандатынан баш тартып саясаттан биротоло кеткенин билдирип чыкты. Эң оболу өзү чет өлкөдө качып жүргөндө деле кайыл. Бабанов эбегейсиз байлыгын сактап калуу амалын кылып атат. НТСке сот аркылуу арест коюлса, Садыбакасовага, Хонго, Воробьевага байланыштуу делген байлыктары, чоң-чоң объектлери мамлекеттин карамагына өтүп кетиши мүмкүн. Баса Сооронбай Жээнбеков талапкер кезинде эл астында сүйлөп жатып, Бабановго кайрылып, коррупция менен күрөшүүнү сенден баштайм деген. Эми президент сөзүнө туруп катуу киришкендей. Казинолорду иштетүүгө кайрадан уруксат берилиши керекпи? Парламенттен айрым депутаттары тарабынан казинолорду кайрадан иштетүү керек деген демилге көтөрүлдү. Атамекен фракциясынан депутат Эмил Токтошев уруксатты туристтер көп келген алыска аймактарга берүү керек деген оюн айткан. Өнүккөн мамлекеттердин баарында казино, лотерея ойночу жайлар бар. Бул мамлекетке экономикалык жактан пайда алып келет. Бир гана аны иштетүү жагын катуу көзөмөлдөө керек. Ар бир каалаган жаран киргенде эмес, байлар, туристтер кире тургандай кылуу зарыл. Мен буга Ысык Көл же Баткен облустарын мисал келтирмекмин деди. Ал эми депутаттар вице-премьер министрди дайындоодо Санжар Муканбетовдун бул маселе боюнча позициясына кызыккан. Анда Муканбетов кумар оюндарына уруксат берилсе, бюджетти көбөйтүүгө боло турганын, бирок ага тыюу салынган мыйзам кабыл алынганын, өкмөт аны так сактай турганын билдирген. Эскерте кетсек, Кыргызстандын аймагында казинолорду иштетүүгө 2012 жылы тыюу салынган. Исагалиевдин кайрымдуу иштеринде баракелде. Мирлан Исагалиев деген ишкер катары коомчулукка таанымал жигитти алкагандар арбып турат. Анткени 40 кырындагы Мирлан Мырза өткөн жылы Балыкчы шаарында геомодализ борборун салдырып, ага 5 геомодализ, 5 муздаткыч, 5 телевизор белек кылып, суу тазалоо системасын да курдуруп берген. Андан кийин Талас облусунун ооруканасына тез жардам кызматынын жаңы автоунаасын белек кылды. Ошондой эле жаңы автоунааны аз күн мурун Нарын облустук ооруканасына белек кылды. Мына ушунун өзү кандай эрдик? Исагалиевден алдаганча байлар толтура, бирок алар тырышып кайрымдуулук иштерин жасашпайт. Андыктан сасып байларды Исагалиевден үлгү алууга чакырат элек. Эмесе Мирлан Мырзанын ишине ийгилик каалап, дагы да элден урмат сыйына татып жүрө беришин каалап коелу. Башка кабарлар. АКШнын Мичиган штатында асманда капсынан пайда болгон жарык менен кошо катуу үн чыгып, жергиликтүү тургундарды коркутту. CNN телеканалдын билдиришинче, анча чоң эмес метеорит түшкөн. Улуттук метеорологиялык кызматтын маалыматтары анализденгенден кийин асманда пайда болгон жарык чагылган эместиги аныкталган. Катуу чыккан үн метеорит атмосферага кирген учурунда пайда болгон деп маалымдалды. Андан тышкары метеориттен улам жер дагы титиреген. WhatsApp тиркемесиндеги каттарды көчүрүп, үн жазып ала турган вирус чыкты. Программа Android операциялык системасы менен жабдылган аппараттардан табылган. Аталган вирус WhatsApp тиркемесиндеги үндөрдү, каттарды көчүрүп алууга жөндөмдүү. Компаниянын маалыматына караганда, SkygoFree вирусу ири уюлдук операторлордун атын жамынып, жасалма сайт ачуу менен интернеттин ылдамдыгын жогорулатуучу кызматтарды жүктөп алууну сунуштайт. SkygoFree Android платформасы үчүн жасалган эң күчтүү куралдарынын бири болуп эсептелет. Маалымат боюнча, бул вирусту кайрадан жайылтууну көздөгөн домен 2017 жылдын 31 октябрында катоодон өткөн. Анын курмандыгы болуп бир гана Италиянын жарандары табылган. Ирландиялык мушкер Конор Макгрегор чемпион намынан ажырады. Буга Макгрегордун 2016 жылдын UFC титулун жеңип алгандан тарта MMA беттештерине чыкпай койгондугу себеп болгон. Эми Макгрегор наамды кайтаруу үчүн беттеш өткөрүшү керек. 29 жаштагы балбан 2 жылдан бери рингке чыга элек. Белгилей кетсек, анын эсебинде 24 беттеш болсо, 21 жеңиш менен аяктаган.
Аралаш күрөш боюнча Орусиялык белгилүү балбан, UFC жылдызы Хабиб Нурмагомедов 23 январда Кыргызстанга келет. Бул тууралуу Аюу Холдингдин басма сөз кызматы билдирди. 2017 жылдын декабрында болуп өткөн белдеште Хабиб Нурмагомедов бразилиялык балбан Эдсон Барбоза менен күрөшкө чыгып, таза жеңишке жетишкен. Учурда спортчу UFC жылдызы Тони Фергюсон менен 2018 жылдын жаз мезгилинде өтүүчү күрөшкө даярданып жатат. Ал эми Нурмагомедовдун UFC'нин учурдагы чемпиону Конор Макгрегор менен күрөшү 2018 жылдын эң маанилүү спорт окуясы болмокчу. Хабиб Нурмагомедов менен жолугушуу 24 январда саат 11:00 Аю Гранд Комфорт соода борборунда өтөт. Жолугушууда катышуучулар балбанга кызыккан суроолорду берип, кумирден автограф алууга болот.